бала туулганда дароокаттанууга жана исем алууга укуктуу. Саламатсыздарбы, урматтуу окуучулар жана мугалимдер жамааты. Бүгүнкү инсан укуктарын коргоо аттуу кечебизге кош келиңиздер. Мугалимдерге жана окуучуларга чоң ыраазычылык билдирем. Кече жогорку деңгээлде өттү. Биздин республикада кыздарды коргоо жана колдоо максатында 60 күндүк марафон жүрүп жатат. Ошол марафонду бүгүн аягында турабыз. Ошол марафонду уюштуруп берген кыргыз аталарына жана марафон жетекчилерине мектеп жамааты намынан çok razıçılık bildiriyorum.